Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде Арча Медиа. Биз бүгүн Сокулукта болуп өтүп, коомчулукту дүрбөлөңгө алып келген жаңылык жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул Сокулуктагы жашы жете элек өспүрүм кызды зорлоо иши боюнча бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын орун басары Айчүрөк Назаралиева. Айчүрөк айым, саламатсызбы? Алгач эле ушул иш кандай азыркы учурда ушул иштин негизи эле чоо жайын түшүндүрүп, мындай коомчулукка кандай болуп эмне болуп башталды, качан башталган, анан укук коргоо кызматтары азыр кандай иштерди жүргүзүп атат, ушул боюнча айтып бересизби кичине кененирээк? Эми бизге алгач ата энеси жана алардын жанына коштоп жүргөн жакын тууганы кайрылышты. Үчөө келишти. Эң эле биринчи кечиресиздер. Эң эле биринчи нааразычылыгы бул, биз бир айдан ашып кетти деди бир аз. 12 февралда так айтканда арыз менен кайрылабыз дейт РОВДга. Ошентип 13 жаштагы ал учурда, былтыр болгон учурда 13 жашта экен кыз. Азыркы учурда толук 14 чыкты деди. Ошол кызыбыз боюнча зорлукталгандыгы боюнча биз арыз менен кайрылсак, бүгүнкү күнгө чейин тергөөчү же ак дебейт же көк дебейт дегендей, же козголду же козголгон жок деп эч кандай бизге эчтеке айтпайт, кабар бербейт дейт. Эки жолу формалдуу түрдө чакырды дейт. Баягы журналга каттайт экен да булар, чакырып сурак алды же кандай бир тергөө амалдарды жүргүздү дегендей сыяктуу булар отметка кылат экен. Ошол үчүн эле чакырды болуш керек дейт. Чакырдып чакырып анан эми көрүп атасың го, ишим аябай көп болуп атат, кийинки убакытта келчи деп туруп бизди жөн эле кое берип койду дейт. Жөн эле чакырып туруп эч кандай эчтеке өткөрбөй, эчтеке сурабастан эле кое бербейди дейт. Ошентип эки жолу формалдуу түрдө чакырды дейт. Анан ошондуктан агасыздан дейт кечээ башкы прокуратурага кайрылганга мажбур болдук дешти өздөрү. Барып кайрылгандан кийин аяктан дагы тапшырма кетиптир тергөө амалдары боюнча, ошол жактан билдик деди да. Ошол эле учурда биздин жаныбызда бир прокурор жардамчысына айтыптыр, мага чалып билдиле чоо жайы эмне болду десе, тергөөчү айтыптыр, азыркы учурда баш тарткан жокпуз, иш козгоодон баш тарткан жокпуз, бирок иш козголду деп дагы так айтпаптыр да. Ошондуктан алар бизге келиптир. Бизде анан кийин келгенден кийин акыйкатчы бүгүн дагы өзү эртең менен кабыл алды. Толук кандуу мындай кененирээк айтып берле деп адвокаты менен бар менен чогултук. Улуу кызын да алып келишиптир. Ошондуктан окуянын чоо жайы ошондой да. Экинчи тагыраак айтканда, эми өздөрүнүн айтымы боюнча былтыр апрелде, алгач 2023 жылдын апрелинде бир бала, жашы жеткен эле бала экен, бойго жеткен, ошол машинасына салып алып барып баягы зорлуктады дейт. Андан кийин жыл ичинде шантаждаппы, коркутуппу, ушундай ыкмалар менен кызды бир нече жолу баягы 9 балдарга салып бериптир да. Акыркы биз сурадык да, анан эмне ошол үйдө жок болгон учурларда 1-2 күнгө жоголуп кетип атты деп кызыбыз дейт. Анан ошол учурда силер издеген жоксуңарбы десек, дайыма байланышта болуп турду дейт кызыбыз дейт. Подружкамдыкындамы, анан подружка менен чогуу жүрөм, камсана болбогула деп ушинтип айтып атты дейт. Ошондуктан биз эми өзүңөр билесиңер, өспүрүмдөр бир аз мындай гормональный фон нарушен дегендей, поэтому көп мындай кысымга албастан булар дагы кызын туура түшүнүп дегендей кичине эметишиптир да. Макул байланышта болгондон кийин кабары бар дегендей кылып көп үстүнө барышпаптыр кыздын үстүнө. Андан кийин акыркы январда жоголуп кетти дейт 2 жумага. Ошондо анан кийин булар кыз учуу салып жана антип бүт Сокулуктун баарына тең листовка чаптап чыгышыптыр. Кызыбыз билген болсо бизге мондай дареке чалып же айтып койгула деп бүт өз күчү менен бүт эмелерге чаптап чыкты дейт. Андан тышкары милицияга кайрылдык дейт. Милиция разыскное дело
козгоп анан кийин кызды ошо барып жанагы гостиницадан тапкелип атышат соктуктан. Анан ошол эле учурда сразу жанагы ИДН деп коебузго, инспектор по делам несовершеннолетних, ошонун тез көчүүсү жана балдар менен иштөө боюнча жанагы кызматыбыз бар го, үй бүлөлүк кызматы, ошо менен чогуу суракка албастан сураштык кызды. Ошо сураганда анан кийин бүт баарын айтып берди. Ага чейин жанагы апасына же болбосо атасына 1 жыл бою айтпастан ошо кыз кыйналып тур да өтө. Жана билесиздер эми бизде эмне деп айтат деген, эл эмне деп айтат, анан ата энесинен уялдыбы балким, жанагип шантаждап атса дагы. Ошондуктан азыр тергөө амалдары башталыптыр. Эми бир жарым айдан бери жүргүзүлбөгөн тергөө амалдары азыр мына биздин маалыматыбыз боюнча бүгүн пресс служба басма кызматыбыз саат 1:00 берсе жанагы пресс службаны, азыр мына 4:00 бүт жанагы 9 баланын баарын тең таап чыгышып азыр активно аябай Сұраққа алып суракка алып атышты атат. Азыр ғой. учурда сокулук ОВДсы суракка алып активно иштеп башташты. Ошону мен ойлоп атам да эми мени катары ошону бир жарым ай мурун жасап баштаса болот беле деген суроо туулат. Ошол негизинен кыскача айтканда. Анан ошол дагы массалык маалымат каражаттарында жүрөт. Үй бүлөсү бизге коркутуулар да түшкөн депчи. Ушул негизи кандай иштеш керек да? Мисалы азыр кандай коркутуулар болгон? Бул 9 бала барып үй бүлөсүнө атайын ушул иш ачылгандан баштап тергөөчүлөр ушуга кандай мындай мүмкүнчүлүк берди да балдарга ушинтип барып үй бүлөсүн коркутканга? Эми тергөөчү берип бербеген анысын так айта албайбыз. Тергөөчү берди депчи бул маалыматты. Булардын баягы жашаган айылына 1,5 ай мурун, ой, 1,5 жыл болду деп, 1,5 жыл мурун көчүп келишиптир. Башка аймактан көчүп келишиптир. Андыктан булар эми бул айылга бир аз чоочун сыяктуу да дагы бүлө экен. Келгенде эле жана кызыбыз жана кыздар менен таанышып дейт, мындай жаңы чөйрөгө балдар менен кыздар менен таанышып ошолор менен кошулуп дейт. Анан кийин коркутуу боюнча, мындай конкретно коркутуу боюнча айтканда, булар айтып атат ошо айылдыктар тарабынан ошо именно 9 баланын тууганда кечинде эле жанагы дарбазанын астына келип машиналар токтоп дейт, дарбазаны тээп кетүүлөр дейт. Кызыбыз магазинде иштечү дейт, магазинде түз эле коркутуу үрдүлөр болуптур, эгер заявленияңарды артка тартып албасаңар арызыңарды, силерди мындай кылабыз, тигиндей кылабыз, биякта жашатпайбыз деп ушундай коркутуу үрдүлөр болуп атат дейт. Ошондуктан бизде алгач мен жеке өзүмдү дагы ошондой ички иштер министрлигине кайрылуу деген бир аракет жасайын деген дагы умтулуу болгон да мендечи. Ушул үй бүлөнү коргоп бергиле депчи. Анткени булар айтат кызыбыз жана антип дарыланып атат дейт. Кичинекей балабыз болсо ошо кичинекей балабызды кайтарып биз өлтүрөбүз дейт. Улуу кызым болсо жана антип коркутуу үтүтүүдөн кийин андагы башка жерге алып барып бекители деген оюбуз бар дейт. Кызыбызды дагы айылга берели жөнөтүп деген оюбуз бар дейт. Атабыз болсо ошо иштебей эле эртеден кечке ошо үй бүлөнү кайтарып алмак салмак кайтарганга мажбур болуп атабыз дейт. Иштеш керек дегендей, тамак жеш керек дегендей, акча табыш керек дегендей. Ошондуктан бул үй бүлөгө жаш эле баягы басымдуу болуп атты. Эми андан тышкары тиги айылдыктар айтып атыптыр, анан кызыңар мындай, кызыңар тигиндей депчи. Канча кыз андай мындай болбосун, жанагындай тартиби начар, анака мынака дегендей, канчалык ошондой болсо дагы бул жашы жете элек кыз. Булардын психологиясы башкача дегендей. Ошондуктан ата энелер өзүңөр карап албайт белеңер дегендей дооматтарды коюп атышыптыр. Эң башта бул биз караш керекпиз, бул деген бала дагы толук жашы жете элек, 18'ге толо элек, психологиясы турукташпаган кичинекей секелек кыз. Ошондуктан булар кандай коркут
өзгөртүүлөр да болгон, эми тергөө амалдарды көрсөтөт. Азыр сурапталып, чет четинен жанагы өздөрүнүн моюнуна алган учурлары уже бар. Анан негизи эле ушундай учурларда мисалы ошол зордуктан жапа чеккен кишилер мыйзам боюнча же эл аралык стандарттар боюнча кандай корголушу керек ошол? Себеби дегенде баары бир айылда жашаганда бул ошол эле сиз айткандай зордук көргөн кишиге дагы коркунучтуу болуп атпайбы? Кандай корголушу керек болчу мыйзам түрүндө? Birinci мисалы үй бүлө келип атайын арызын бергенден кийин кандай чаралар көрүлүш керек болчу да? Бизде мыйзамда билесиз да, защита свидетелей деген бар го. Ошол колдонсо болот эле, бирок бүгүнкү күнгө чейин акча каражат бир аз тартыш болгондуктан биздин өлкөдө бул защита свидетелей, күбөлөрдү коргоо деген механизм жакшы иштебей келатат. К сожалению. Ошондуктан жана көп иштер үстүнөн жабылып, же болбосо жана деп тосмо арыз менен жабылып, ушундай учурлар көп болуп аткан да, ошондон деп ойлойбуз да, кесин деп элечи. Эгер жана күбөлөрдү жакшылап коргоп берсек, аларга коопсуздугун камсыздап берсек, анда жана раскрываемость преступлений деп коет го, ал балким өсөт эле да показательдерчи. Бул бар, туура айтып атасыз. Негизинен ошо буларга коргоо чараларын көрүп беш керек эле. Анан негизи эле бул иште мисалы ушул бүгүнкү жаңылыктар чыккандан баштап гана жанагы сурак иштери башталып атат э. Анан жаңылыктар чыгып мындай коомчулукта талкуу башталгандан кийин негизи эле мындай да мисалы кыргыз эмесине жараша кыргызстандын мыйзамдарына жараша милициянын иш аракети кандай болуш керек эле ошол айыпталуучуларга карата. Эми айыптоо чара баратас дароо эле издөө амалдары жүрүш керек болчу. Аларды бирден бирден таап келип, суракка алып, албетте башта күбө катары, андан кийин эгер айыбы моюнуна алса, анда айыптоочу катары тергөө амалдары жүрүп башташ керек. Очный ставкалар болуш керек эле. Суракка алыныш керек эле. Анын баары тең, ошол 9 жигиттин баары тең жашы жеткен, бойго жеткен балдар экен. Андыктан аларды жанагындай законный представитель аларга кереги жок. Аларды таап келип эле баарын тең бирден бирден суракка алыш керек эле. Башта келгенде булар бизге айтты, кыздын ата-энеси. Бирөөсү Россияга качып кетти деген дагы сөз чыгып атат деди. Булар акырын четтен мынтип кетип атышат деди. Жоопкерчиликтен акырындан тартылбай калышат. Биздин кызыбыз бир эле ызаланып мына уже өзүнө кол сала баштады деди işte. Анткени психологиялык абалы өтө жаман деди. Ошондуктан асыз калбаш үчүн буларды өз учурунда баягы ысык учурунда изин суутпай деп коет го, ошо изин суутпай тергөө иштерин жасап кармап баарын тең кылыш керек эле эми. 12 февралда түшкөн арыз боюнча бүгүнкү күнгө чейин толук кандуу иш алып барылбаса, мына тигилер айтып атат, кайрылган арызданучулар психологиялык экспертиза өткөрүлгөн дейт, анын жыйынтыгы тууралуу эч айтылган жок дейт. Медициналык экспертиза өткөрүлгөн дейт, анын жыйынтыгы айтылган эмес дейт. Ошондуктан эмне иш аракеттер кылдыңар десе бизге эч кандай жооп дагы, кабар да беришкен жок дейт. Ошондуктан буларда ошондой күмөн пайда болгондо, ошол күмөн пайда болбош үчүн тергөөчү өз учурунда токтоо менен керек болсо токтоо менен тааныштырыш керек болчу, керек болсо телефон менен чалып кабардар кылыш керек болчу, чакырыш керек болчу, суракка же болбосо очный ставкаларга ошо тергөө амалдарын жүргүзүш керек болчу. Анан мисалы азыркы учурда жабырлануучунун психологиялык, физикалык абалы кандай, аны менен кандай иштер жүргүзүлүп атат, мүмкүн аларды кайсыл аны менен ким иштеп атат да азыркы күндөчү? Биз баарыбыз эле бүт жанагы ошол 9 жигит деп эле айтып атабыз, өзү жабырлануучунун абалын. Жабырлануучунун абалы бүгүн ошо психологиялык жардамга муктаж, бир гана кыз эмес, толук менен биз көрдүк эми силерге айта алабыз да, күбө катары айтса болот. Ата-энесинин абалы өтө начар. Апасы ыйлап атат, атасы да ыйлап атат. Ким эле ушундайды кааласын дегендей.
kızının gözleri korkkondan da korkkon kişinin kızı emedeydi de ulu kızı geldi bugün korkup duruşat. Korktunup. Oşonduktan bulam gerek söz. Ya ortaktan kızmamayız. Ya ortaktan kız bugün gününde darlanıp atat. Bırak darlangandan kiyin dağı andan ары dağı rehabilitasiyalo катары психологиялык жардам сөзсүз керек. Дүйнөгө көз карашын турташтын. Ошондуктан бүгүнкү күнү начар албетте. Абалы. Азыр дагы сурактар болот. Дагы Өзү да эле булар билесиз баягы козголот кайра дагы. бирок ошол эле Дагы учурда мисалы демек үй бүлөгө коркутуу болуп аткандан кийин бул жанагы айыпталуучулар коомдон алыстатылышы керек да э булар ошол эле тергөө амалдары жүрүп аткан убакта деле мисалы эркин жүрбөй себеби дегенде биз эгер үй бүлөсүн айтымында бул коркутуу үркүтүүлөр болуп аткан болсо демек булар мындай азыр коомдон алыстатылышы керек да Жок, алыстатууда эле аларга коопсуз шарттар түзүлүш керек да. э Балким ошол башка жерге чейин, башка жерге алып барып жашатууга чейин дагы барышы мүмкүн да бул чаралар. Эгер мындай коргоо чарасы катары бир кызматкерлерди береби, мындай дайыма ошо жанында турсун, үйдүн жанында, дарбазасынын жанында турсундай болбосун дегендей сыяктуу. Ошондой деле болушу мүмкүн. Дагы бир айтып кетчү нерсе. Кечээ булар баш прокуратурага кайрылгандан кийин бүгүн эртең менен тергөөчүсү алмашыптыр. Мурун Абдыкадыров деген тергөөчү болгон экен. Анын ордуна бүгүн аял тергөөчү беришиптир. Бул абдан жакшы, жакшы бир көрүнүш. Андыктан биздин дагы үмүтүбүз пайда болуп калды. Тергөө амалдары эми жакшы, мындай жакшы нукта салынып, туура нукта, мыйзам чегинде алып барылат деген үмүттөбүз. Ошондуктан баарыбыз тең эми тергөө амалдарын билесиз да. Жүргөндө бир аз мындай купуялуулугу бар. Ошондуктан көп нерсени ачык айта албайбыз. Тергөөнүн жыйынтыктарын күтүш керек эми. Негизи эле Негизи Кыргызстанда ошол. Кыргызстанда мындан башка дагы ушундай абалдар болгондо, мисалы көпчүлүк коомдо ушундай пикир пайда болуп калган, мындай ушундай учурлар болгондо, коомдо талкуу жаралса эле, коомдо кайсы бир резонанс жаралса эле аябай жакшы шилтеп калышат дегенчи. Негизи сиздерге ушундай учурлар менен кайрылган учурлар канчалык көп болот? Алардын канчасы жакшы жыйынтыктарга, мындай адилеттүү жыйынтыкка жетет? Сизге так санын айта албайм, бирок билесиз да баягы Асейинага сот процесси өтө мындай солдуктурулуп же болбосо чара көрбөгөн учурлар болгондо жана кайрылгандан кийин бул ишке көбүрөөк көңүл бурулуп кызматтын баары тең чогуу жакшы координация мындай биргеликте жакшы иштеп бүгүнкү күндө ал киши соттолду. Болбосо мындай солуктурулган учурлар болгон дейт да, ал киши өзүн мындай психологиялык жактан начармын деп көрсөткөнгө да аракет кылыптыр тиги айыпталуучу. Бирок экспертизанын жыйынтыгы боюнча ага алданбастан сот процесси туура кетип, бүгүнкү күндө камалып соттолуп отурат ал киши. Анан тышкары баягы сокулукта 7 жашар кызга өзүнүн коңшусу жанагындай сексуалдык аракеттерди кылган үчүн тоже айылдар тарабынан, айылдаштар тарабынан ошо аялга басмырлоо болуп заявлениеңди алып ал деген учурлар болуп бизге бияка ыйлап келген. Ошондо дагы биз жанагындай пресс служба аркылуу резонанс жараткандан кийин гана анан кийин дагы бүгүнкү күндө ошо 7 жылга соттолду ал киши. Улгайган киши экен, 65 жаштан айтылган болчу. Ошондуктан эми бир жагынан резонанс жаратпаса бул иш жылбайт деген менин оюмча туура. Анткени мындай жүйө бар да, резонанс жаралганда эле сиз айткандай бүт баары тең тимедей тыпылдап бутуна буту тийбей иштеп калышат.
Ага чейин деле жана айтып кеткен ушул иштерде кылса болот беле, мыйзам чейинде баары жалпы 2 айдын ичинде тергөө бүтүш керек. Созулса, создук турулса дагы 1 айга создук турулуш керек. Ошондо 2-3 айды түзүш керек эле. Ага карабастан мына 1,5 айдан бери Атенеза көтүп эчтеке кылынган жок. Даже бирөөсү жанында качып кеткен коркунучта турат деп кайрылып атышат да. Андыктан экинчи тарабы бар, бул резонанс жаратуунун экинчи мындай көп жагымдуу эмес мен оюмча тарабы бул баягы бүтүн Кыргызстанга белгилүү болуп кетет да эми үй бүлөгө да кыйын. Бул кыздар ушул үй бүлөнүн кыздары балдары окууга барат дегендей булардын дагы таанышкан туугандары бар дегендей анан ошондуктан биз мындай учурлар келгенде биз дайыма сурайбыз бул эми резонанс болот силер ушуга даярсыңарбы аягына чейин барганга даярсыңарбы дегенде буларды макулдугун алып тургандан кийин биз ушундай ишке барабыз да анткени мунсуз өзүңүз көрүп атасыз тергөөнүн качествосу дагы начар болуп атат мөөнөттөрү дагы сакталбайт мындай жак туура кетпей атат ошондуктан айла жок дегендей биз да буга мажбурбуз дегендей Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Ушу актуалдуу суроо ушу укук коргоо органдары же болбосо башка органдардагы ушундай окуяларды алдын алуу үчүн же болбосо өз убагында зомбулук жасаган кишилерди жабыркалануучулардан мындай өз убагында мындай ажыратыш үчүн кандай аракеттер көрүлүш керек? Мүмкүн сиз кайсы бир жаңы бир өзгөртүүлөр керек мыйзам тараптабы? Же болбосо укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгү тарабындабы кандай өзгөрүүлөр болушу керек? Эми биз дайыма эле ырдап келебиз. Эң башта бул укуктук сабаттуулук деп. Ата энесинин болобу, балдардын болобу, мектептерде сөзсүз психологдун болушу, анткени психологдор балдар ата энесин ача албаса дагы барып ошо чоочун кишиге оңоюраак ачылат экен да. Ошол эле психолог болсо, анонимдүү сурамжылоолор жүргүзүлсө мектептерде сабактар болушса жанагындай эгер силерге мындай буллинг болсо кастык тили болсо кандай эмне кылыш керек деген суроолорго жооп берчү бир билим берүү программалары болобу курстары болобу ошондой нерселер болсо балдарга ошондой эле жанагындай горячий линия деп коебуз аларды тарпатуу боюнча эмгек жана социалдык камсыздоо боюнча алардын өзүнүн шыр байланышы бар бизде 115 шыр байланышы бар ошондой нерселерди билдиришсе бул нерсе мындай жаап жашкылбайт эле да балдар коркот ата энелер уялат дегендей ошондуктан ооруну жашырбаш керек эле дегендей өзүбүз жашырбаш керекпиз да коркпош керекпиз ошондуктан эң башта баягындай социальный помощь деп коебуз психологический ошол болуш керек дайыма айтып келебиз ошолорду эми буюрса ата энесинин да мындай сабаттуулугу укук тараптан бир аз жок болгондуктан дагы бир аз менин оюмча кеч кайрылып калышты да алар ошо бизге билбесек дейт же юрист болбосок дейт биз ошо отура бериптирбиз дейт а көрсө булар баягы жанагынтип келип алып кысым көрсөтүп четтен жанагынтип чыгып кеткенге аракеттерди көрүп атышты ошондуктан түп бары баягы биргеликте алдын ала иштери болуш керек да профилактикалык иштер жүрүш керек Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Сокулукта болгон жашы жете элек өспүрүм кызды зорлуктоо иши боюнча сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын акыйкат катчысынын орун басары Айчүрөк Назарали болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө.